Номер 47-Абдусамат Темирбаев атындагы орто мектебинин 9 Б классынын окуучусу Омурзакова Жасмина. Баарыңыздарды келе жаткан 9-май, Улуу Жеңиш күнүнө 75 жылдык майрам менен куттуктайм. Ушул күндү алып келген эр жүрөк, баатыр жоокерлердин арасында менин да чоң атам болгон. Анын аты Омурзаков Максыт. Ал 1892-жылдын 1-июлунда төрөлгөн. Согуш башталган мезгилде көпчүлүктүн катарында майданга аттанган. 1943-жылы жамбашына ок тийген. Жараат анча оор болбогондуктан, аскерлердин катарын толуктаган. Экинчи жолу ок колуна тийген. 1945-жылы согуш аяктаганы менен кыйроолорду калыбына келтирүү үчүн 2 жыл кызмат кылган. Немецтерди Берлинге чейин бастырып барган команданын катарын толуктап, СССРдин түрдүү медаль, ыраазычылык каттары менен сыйланган. Алардын арасында биринчи, экинчи даражадагы ордендери менен да сыйланган. 1991-жылы ааламдан өткөн. Чоң атамдын бул эрдиги үчүн мен сыймыктанам. Бүгүнкү күндөгү мырзалардын дагы эр жүрөк, тайманбас, баатыр болушун абдан каалайм.